Болуп туруп ораза тута алмай атсың го. Жигитсиң бе? Токсуң го, карның ток го, ораза тута алмай атсың го. Башыңды көтөрсөң, бирок кечеги бабаларың ачтан өлүп эди. Ачтан өлсө да динин сатпаган эди, ыйманын сатпаган эди. Бир әйелге айтып атыр: «Сиз ораза тутпай ақ қойыңыз, фидияңызды беремін. Сиз енді қартайып қалдыңыз ғой», — десем, жаңағы әйел айтады: «Жоқ, — дейді, — қан енді оразамен шөлдеп тұрып, тамағым құрып өлсем еді, арманым жоқ еді», — дейді да. 74-ке келген әйел арманын қараң: «Қаны оразада тамағым қурап өлсем еді», — дейді. Біз машинада жүріп, кайфуша қылып жүріп кетсем деп ойлаймыз. Бірақ сол кайфушамен өліп кетсең ше? Біреуге азар беріп өліп кетсең ше? Біреудің ақысын жеп өліп кетсең ше? Біреудің қызының намысына тиіп өліп кетсең ше? Біреудің бір тиын ақысын жеп өліп кетсең ше? Өлімнен ешкім ешкімді құтқара алмайды, ағайын.